Бул кадрлар тарыхта калчу мүнөттөр. АКШ-дагы реңдүү бир туугандар Барнум жана Бейли циркинде пилдер акыркы ирет номер көрсөтүшүдө. Бул сахналык көрүнүш 150 жылдан бери коюлуп келген. Бирок акыркы кездерде америкалыктар жаныбарлардын цирктерде оюн соок көрсөтүшүнө каршы чыгып жатышат. Цирк жетекчилиги коомчулуктун талабына баш ийди. Эми мындагы чоң жандыктар Флоридадагы жаратылыш коругуна жиберилет. Корукта буга чейин да цирктерге чыгып жүргөн жаныбарлар бар. Алардын жашоосуна аябай жакшы шарттар каралган. Бир жети аябай өкүн өткөн. 15 жыл аралыгында биринчи ирет пилдерди цирктен чыгарып жатабыз. Бирок ойлоп көрсөк, мунун баары жакшылыкка. Чоң жандыктар жоготпой, сактап калууга шарт түзүлүүдө. Бирок пилдерди Америкадагы майда цирктерден кезиктирүүгө болот. Анда жалпысынан 70ге жакын жаныбарлар дагы да түрдүү оюнзокторду көрсөтүүгө пайдаланып келүүдө. Ага катар мындай көрсөтүүлөргө каршы чыккандардын саны да өсүп жатат. Азыркы тапта АКШ-да 200ге жакын пилдер кармалып турат. Алардын саны жапайы жаратылышта 40 000ге жакын.